Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Как жасайсыңар буларды? Сатканга даярдайт деп го силерди. Чалман жасайсыңарбы? Бирок ушул жерлерге келип калдык. Калп эле кетмиш болуп туруп, анан кийин кайра артка тартабыз, азыр көрөбүз эмне атканын. Достор, биз бияка кайра келдик. Мына фарш болуп турбайбы, мына могул жерде фарш турбайбы, мынакей. Бул эт жакшы эле көрүнөт. Ким эмеңер? Эмне, сахар берипсиздер буга? Көкөлөр, кандайсыңар? Каяка жасайсыңар буларды? Каяка, бияка? Сатканга даярдайт деп го силерди. Эми покупка кылып аткан турбайсыңарбы? Жок, бул деле ал жер эмес экен, биз издеп жүргөн. Азыр буюрса тиякта тапканга аракет кылабыз. Ал жерде терезелер башка жеринде турган болчу. Ассалам алейкум. Кандайсыңар? Эмне, сахар бересиң? Менин атым Нурлан Кокулов. Буюрса болобу? Аяка эмне жатып алгансыз бекен? Шаурманын этин жасайсыңарбы? Иә. Шаурманын этин жасайсыңарбы? Самсы мамсы жасайсыңарбы? Иә. Достор, биз 9-микрорайондогу базарда жүрөбүз. Ушул жерде көп жерде эки үч жер жаңы эле көрдүңөр. Биз бирок издеп жүргөн жерибиз негизи бул жерлер эмес болчу, бирок ушул жерлерге келип калдык. Биякта дагы көп нерселер жасайт экен сатылганга. Мына холодильнигин кептесиндай. Бул эмне? Кандай билбейсиңер? Иштейсиңерби, иштебейсиңерби? Башка. Иә. Бияк куриный фаршка окшош белгисиз нерсе. Биякта иштегендер да билбейт экен бул эмне экенин. Холодильник мындан кийин. Бул жерде эле ошол эле. Мыналар жаман боло баштаптыр. Бул башка фарш экен. Эмненин фарш экени белгисиз. Бери жактары карарып кеткен. Бул жерде, достор, шаурманын да фаршын жасайт экен. Жана ушул сыяктуу нерселерди экен. Мына биякта иштин майы турат. Баклажкасы менен майы деле бул жерде. Монун ичинде, бунун ичинде майлар, достор. Маргарин для тесто деп жазышкан. Маргариндин качествосын эч ким билбейт. Бул баклажка эмне турат биякта? Бул баклажкадагы сууну өзүңөр ичесиңер окшойт, э? Оу. Жама, барчы тияка. Тихо, тихо, тихо. Брат, тихо. руки Не убрал? толкай, не Нет, толкай. реально. Зачем толкаешь? Вон, иди вон тоже. Нет, сюда тоже зайдем. Барын. Мы зашли уже сюда. Ну, а А кто разрешил? Вы закон читали? Я вам Я еще показываю раз тогда. говорю, я не травлю никого. Нет, подождите, Я тебе еще раз говорю. я вам говорю теперь, если вы. Никогда не будешь кормить. Знаешь почему? Нет, Закрой. Так, не ломайте, все, хватит. Это мое вообще-то, брат. Ну вот, не ломайте Убери, я своё. тебе сказал. Я не люблю, когда ко мне лезут. Да? Я тоже не люблю, Да, когда это меня вот так домой кормят. Не лезь. Ну что, достор, 9-микрорайондо жүрөбүз. Бул байке менен спортто отуруп учакты бул жерде бүт жерде саттыкка тамак жасашат экен сатканга. Ошонун баары жабылып кетти. Биз биякта ызы чуу салып, бул байке менен туруп отургучакты. Тилекке каршы бул жакта жабылып атат. Ассалому алейкум, байке. Кандайсыз? А эмне жаап койдуңуз бул жакта? Жаап койду ишти. Ким айтты? А сиз ким болосуз биякта? Мындай эле. Ачып берип коюңузчу, пожалуйста. Жаңы эле жаппадыңызбы эми? Камерада калбадыбы, байке? Жапканыңыз. Ключ дегенчи бул эме болуп атпайбы? Жаңы тырс этип жапкан. Тырс деп жапкан атпайбы? Жаап койчуңуз деп кыз берип атпайбы? Ичиндеби өзү? Бергилечи ключтү. Терезеден. Достор, биз жанакы барып кеткен 9-микрорайонго кайра келдик азыр. Ал маалда жабылып алышкан. Анан биз калп эле кетмиш болуп туруп, анан кийин кайра артка тартабыз, азыр көрөбүз эмне атканын. Достор, биз бияка кайра келдик. Булар ойлошкон бизди жабылып калды деп. Эмне жаап салдыңар? Эмне жаап салдыңар? Иә. Фарш жасап атасыңарбы? Бул каердин эмесине барат? Кайсы гамбургерныйга барат? Бул эмне биякта жатат? Жок, мен майды айтып атам. Перчатканы да айтып атам, майды да айтып атам. Силер мындай элге тамак жасап атасыңар да, кичине, не знаю, самосознание дегендер болуш керек да силерде, иә. Кандай дейсиңер? Так, кет. Бул эт жакшы эле көрүнөт. Көп жакшы эмес экен. Да, фарш. А бул эмне биякта турат? Холодильникте турат. Азыр эле салам. Иә. Канчадасың? Канчадасың? Иә. 22. Сен түшүнүп атасың да, муну өзүң элиңе жасап атканыңды, бул эттерди? А? А эмнеге айтпайсыңар, мындай кичине жакшыраак карайлы деп? Могуну карачы. Жаман болуп кетти могунун четтери. А цвети ошондой дейт байке. А эмне, ичи розовый дагы, а тиги бияктары уже карап баштаган. Жаман болуп турат го, туурабы? Ар деле мындай эси бар адам билет да. Фаршка эмнелерди кошосуңар? Айта бер, сен камера тартпай эле мындай айта бер. Эт кошосуңар. Могу неменин, куриный фарш го дейм могу, э? Нан кошосуңарбы? Нан кошпойсуңарбы? Ну, этиңердин да жаман болуп баратты могу этиңер. Жаман болуп кеткен этти уже алып келгенсиңер да бияка. Могу май эмне турат биякта? Иә. Элдин тамагы силерге эмне, оюнчукпу? А? Ушул жатпаш керек биякта. Силер эмне, уже фаршты кайра фарш кылып атасыңарбы? Иә. Мына фарш болуп турбайбы, мына могул жерде фарш турбайбы мынакей. Кан аралашкан. Ичи карындар жүрөт. Каяктарга барат бул? Иә. А? Кайсы немелерге барат, чалмаларга? Айтпайбыз, э? Бул эмне? Ну, коробкаларда. А? Могу фарш окшойт, э? Бул эмне морозильникте эмес? Могу ич май экен, э? А эмне ал? Короче, биякта товарный соседство жөнүндө эчтеке айтпай эле коеюн. Самсы мамсылар да турду беле жана мен келгенде? Э? Эже. Кутасың турбайбы? Башка эч жокпу? Реклама да бир жолу. Тамак аш жасап атканда кылса болот мындай нерсени. Карачы, ичи вообще сасып кетиптир, байке. Тамак залып. Бүттү да уже, кеткен атабыз. Эмне бияк мындай уборка болуп келген? Иә. Кылабыз да, күнү эле кетип аткан жок. Ушуганда иштеп сатылат да байке. А могу неме, бышкан тамак эртеңкиге калабы? Жок, азыр алып кетет. Ким алып кетет? Ким эмеңер, поварыңар ким? Отец анча. Бул эмне, даже жыйнап койгондо деле жашылчасы менен кесилген эт биякта даяр тамак бир немеде турат, бир полкада турат, хотя башка полкаларда эмес, башка холодильникте айтпай эле коелу. Тартсаң, үстүндө жазат тетиги. Могу салат качан жасалды эле? А каяктан билесиңер? Мен билем да, эми көрүп атсам, издеп атсам. А салаттын өзү сакталышы канча? Где-то билбейм эми, эмеде бир күн. Билбейм эмес. Бир күн жасалат, анан бүгүн өтүп кетет да. Могу салат майонез менен заправленныйбы, заправленный эмеспи? Эчтеке. Без ничего. Канча турат салат? Кечке чейин эле болду. Жок, канча турат негизи салат? Кандай, канча? Мондай жасалган салаттын убактысы канча тура ала турган убактысы канча? Түштө жасалса, кечке Жок, чейин. негизи санпин боюнча канча? Бир эле күн болуш керек. Бир эле күн. Бир эле күн. Эки күнгө тура албайт да ал күндүн ысыгы болбо. Билбейсиз да, демек, э? Билесиз, билбейсизби? Бир күн тура берет да. Булар специя эч нерсе кошуп эле эме эле. 6 сааттан ашык турса болбойт. 6 саатка чейин эле кетет го, байке, 3 эле саат. Аныңар тияка магазиниңерге жетип сатылып же болбосо кафеңерге, каяка жеткичекти качан ал?